Саламатсыздарбы, биздин каналыбызга кош келиңиздер. Бүгүн биз сиздер менен абдан даамдуу сушки даярдайбыз. Биз менен бирге болуңуздар. Идишибизге жарым стакан жылуу суу куябыз, жарым чай кашык туз, 3 чоң кашык кумшекер кошобуз, 1 чай кашык дрожж, 20 грамм маргарин майынан жана 1 стакан ун кошобуз. Венчиктин жардамы менен аралаштырып, камыр жасап алдык. Камырыбыз жумшак болду. Аны 30-40 мүнөткө тыныктырабыз. Мына тыныгып чыкты. Бөлүкчөлөргө бөлүп жайып баштайбыз. Бөлүп алабыз. Эки учун бириктирип коебуз. Үстүнө жумуртканын сарысын сүртүп, 20 мүнөттө 180 градуста бышырып алабыз. Мына биздин сушкилерибиз даяр болду, абдан даамдуу, базардыкындай. Сиздер да даярдап көрүңүздөр, ооз ачарга жасап жеңиздер. Жаш балдар сүйүп жешет. Абдан жөнөкөй печенье болуп эсептелет. Биздин каналыбызга катталыңыздар, саламатта калыңыздар.